Бир, эки, үч, беш. Салам алейкум. Бир News деген сайтта биз жаңы катталганыбыз үчүн 10 доллар белек алсак болот. Биринчи эле айтып коеюн, бул сайт албетте рискованный. Мен кечээ акча салып, кечээ катталып, акча салып, 2 доллар чыгаргам. Бүгүн дагы задание аткарганын көрсөтүп берейин. Катталып, логин, пароль жазып киргенден кийин 10 доллар салып, анан кийин VIP 1 тарифин сатып алганмын. Эми ошол VIP 1 тарифинде күнүнө 2 доллар иштеп атам. Задание аткарыш керек да. Go дегенди басабыз, старт дегенди басабыз. Эми мына task ка түшөт. Түшкөндөн кийин мына жерде submit дегенди басып коебуз. Болду, биздин 2 долларыбыз баланска кошулду. Бул жер аркылуу биз акчабызды чыгарып алсак болот. Так, азыр мисалы сумманы жазабыз, без комиссия чыгат. Бул жерге биринчи регистрация болуп аткан учурда акча чыгаруу үчүн атайын код жазганбыз алты цифрадан, ошону жазабыз. Андан кийин submit дегенди басабыз. Бул жерге уже кетти биздин акчабыз. Эми азыр бул жактан да историядан көрүп турсак болот. Мынакей, историядан көрүнөт. Мына, кечээ 20 долларым, 10 доллар салгам, 10 доллар бонус берген, ошодон 2 доллар сразу чыгарып алгам. Бүгүн дагы акчамны чыгарууга койдум. Азыр без комиссия Бинанска чыгарып атам, ошо без комиссия Бинанска чыгып түшөт азыр. Мынакей, достор, акчасы азыр келип түштү. Кечээ дагы Траст Wallet ке чыгардым эле, бүгүн дагы ошол эле привязка болгон кошелек ке түшөт да. Мынакей, 18:30да түштү, 1 мүнөт өтүп кетти уже. 15 доллар 65. Так, уведомления ны да көрсөтүп коеюн. Мынакей, 1 минут назад получен 15:65. Мынакей, бул сайттан уже без комиссия түшөт да. Бул жерде тарифтер сатып алып иштейбиз. Мисалы, кандай тариф? VIP 2 тарифине 50 долларга алабыз, VIP 3 тарифин 140 долларга алабыз, 10 доллар бонус берет да. VIP 1 тарифин 10 долларга алабыз. Алып алып эле задание аткарып, бир күндө бир жолу акчабызды чыгарып кете берсек болот.